Так, экинчи часть, жанагы Мерс 203 ээси келди, насос алып келди. Могу усталар деп ошондой тил менен айтабыз, усталар, мастерлер өздөрү алып келишет го запчасти, өзүбүз барып келе калалы деп. Ошондой ишенбестик болушу мүмкүн сиздерде, бирок клиент байкебиз алып келди, өзү текшербей алып алыптыр, заводской брак болуп чыкты. Кайра убара, убакыт, кайрадан кайра кетти. Өзүнүн эски насосун салсак, иштеп атат, но бирок ысыганда өчүп калат да алчы. Ошон үчүн айтаарым, усталар өздөрү барса дагы жакшы да, бир чети запчастька барса, образецин ала барат и по ходу ошол жерден текшере келишет да. Сиздер алып келсеңиздер деле болот, эгер ишенбей жатсаңыздар, бирок ушундай ситуациялар көп болуп калат, убакыттан уттурасыздар. Кайра жөнөдү байке ошол запчасть алган жака, кайра жарым саат, бир саат убакыт кетет да экинчи запчасть алып келгенге. Если мастерлердин өзүн кетирсеңиздер, өздөрү барып по ходу текшере келет, ошол жерден текшере келип, чтоб уверен болуп иштейт салганда деп, анан алып келип салып салат, батыраак бүтөт да жумуш. Ошого да кармалып калабыз. Ушундай моменттерди да эске алып койсоңуздар жакшы.